Прокурорлордун ишмердүүнүн жыйынтыгы менен республика боюнча мыйзамсыз менчикке өтүп кеткен 2700 гектар жер тилкеси жанагы натуралай түрдө өндүрүлгөн сумманы биз кайсы социал объекттерди өндүрүп, жерлерди өндүргөндү боюнча силерге айтып берейин. Бул 21 социалдык багыттагы объекттер жер тилкелери менен кайтарылды. Алардын ичинен 7 бала бакча, 2 фабтын, 1 дарыкананын, 2 лицейдин, 2 мектептин, 1 жогорку окуу жайдын, 1 ат майдан жана 2 бала бакчага тиешелүү жер тилкелери, ошондой эле 1 жатакананын жана 1 маданият үйүнүн имараттары кайтарылды. Мындан сырткары 2020 жылы прокуратура органдары тарабынан Кыргыз Республикасынын президентинин тапшырмасы негизинде профсоюз уюмунун мыйзамсыз менчиктештирилген кыймылсыз мүлктөрү боюнча текшерүүлөр жүргүзүлүп, жыйынтыгы менен 9 кылмыш иши козголгон. Кыймылсыз мүлктөрдү кайтаруу жөнүндө сот органдарына жалпы 120 доо арыз келтирилип, анын ичинен 40 доо арыз бүгүн канааттандырылган, калгандары бүгүн каралуу стадиясында.